Ассалому алейкум, кадырман көрүүчүлөр, Мистер Кечи каналынын катталуучулары! 3 март 2022 жыл, Жалал Абад областы, Сузак району, Ак Баш айылына келдик. Бул жерде сиздерге көрсөтүүчү сатыла турган ат бар экен. Мына ушул аттан сиздерге маалымат берип көрсөтөбүз. Андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Каналда жаңы болгондор каналга катталыңыздар, лайк басыңыздар, сунуштарды комментарийге жазсаңыздар болот. Эми бул аттан маалымат берип айтыңыз. Азыркы убакта жашы канчада, породасы кандай болду? Ассалому алейкум, Мирлан, кандайсың? Жакшы. Иштериң жакшы бекем? Бул укам жазга, мына ушу жазга 3 жашый да. 3 жашый болуп атат. Немеси, породасы дончак. Анан үйүрү бар, улагы дагы таамай. Мына мен өзүм 3 күн катар улакка чаптым, укам. Кандай болуп атат улакта? Улагы өтө жакшы. Киргендери, чыккандары? Киргендери дагы жакшы, укам. Улак ачканда ат жеткирбейт. Вообще учат жаныбар. Күлүктүгү жакшы дегенсиз. Өтө күлүк. Ден соолуктары? Сен басты, бала. Кандай болду экен? Ичип жегендери жакшы, укам. Эми бул эми азыр сал улакка чабып, 3 күн чабылып, кичине кыйналып турат бечара. Кечээ дагы улакка чабылды да. Алман улак, торпок улактарга чабылып атат. Укам, любой улагына жарайт, кудай кааласа. Бою канча чыгып калат экен мунун? Бою 1,60ка жетпесе эми ушу 57, 58. 1,59. 58, 59, ушундай чыгат да. 1,55 плюс десек болот экен да, демек. 1,55 плюс деп койсок, 60тын тең ортосу да. Үйүрдө жүргөн бекен өзү бул? Үйүрдө жүргөн экен, а. Кандай экен үйүрдө? Үйүрү дагы жакшы дейт го. Өз түбү кайсыл жактан келди бул? Бул түгү немеден келди, укам, Ош жактан келди. Бир жакын айдасаң, бир жакындан көрөлү. Ооздору жумшак эле экен. Оозу жумшак, оозу элпек, оозу. Мындай бир жакындан сиздерге кабактарынан көрсөтөлү. Муну палбандар чаап кечээ 2 күн, ооз кичине ооздорун жырып ыстыракты. Көкүрөктөр жайында экен. Туяктары баары эле тазабы? Туяктары таптаза, укам. Бир аз тебеленген жерлери бар экен, э? Ооба, бир аз тебеленген жерлери бар. Сооруларынан көрсөңүздөр да болот. Ушул боюнча алдыга бир бастырып коесуң ба? Чуркаган өтө күлүк э жаныбардын. Бери бастырып коесуң, э? Жакшы. Жылоосун бир неме кылып койчу мындай немесин. Көрсөңүздөр болот. Анан мына дагы көрсөтүп койчу курсагын. Ошол жеринде. Ошол турат да. Басма эле кечке катуу тартылып жүрө берип, ошол жери кичине неме болуп кетти, ишип калыптыр жаныбар. Коркунуч жокпу? Жок, укам, ал бир эки күндө кайтып кетет ал, бир эки таң ашырган. Жерлери, терилери сыйрылып калыптыр го, эмне? Э, бул портерге жүктөгөндө ошо берки портерге жүктөп койдук эле. Ал берки али портерчи бала кийин дагы бир ат кошуп жүктөп алыптыр. Муну ошо жыгылып, портерде биягы жамбаштарын сыйрып кетиптир да. Оор жаракат болгон эмес, э? Оор жаракат жок. Эми бир бастыралычы, бастырып, мүмкүн болсо бир чаап көрөлү, э. Ошол жактан барып туруп бир берака көздөп. Демек, бунун баасын канча дейсиз эми? Баасын ушу 3000 доллар деп атам. Долларга 3000 деп атасыз? Ооба, 3000 доллар. Азыр эми сиздерге долларга айтып жатабыз. Доллар 92ден эсептеп айтканда, сомго 276 000, ошонун тегереги болуп калат. Кимге жаккан болсо, өзүңүздөр жакындан келип көрүп, жакшылап сүйлөшүп алсаңыздар болот. Албетте, айтылган баага сатылбайт. Келип кааласа, улак болгон жерде улакка салып көрсүн, чаап көрсүн. Ат өтө күлүү. Улак ашканда ат жеткирбейт. Топко да тизгин менен барат кадимкидей аралап. Жакшы, демек, үйүргө Үйүрү дагы бар. Ушул атты көрсө болот, э? Барат, кудай кааласа. Жакшы. Уят кылбайт, жакшы. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге улактын атын көрсөттүк. Эми дагы жаш өспүрүм бар экен, өспүрүмдөн дагы көрөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, эми сиздерге көрсөтүүчү экинчи өспүрүм дагы чыгып келди. Эми бул өспүрүмдөн айтыңыз, жашы канчада бул азыр? Жашы кам бул пышты да. 3 жашар, э? Ооба, 3 жашар. Порода кандай болду? Порода дончак. Бул да дончак аргын, э? Ооба. Көзү кочкор тумшук, көрүнүштөрү жакшы экен. Ооба. Бул ушул чуркагандары аябай жакшы экен, күлүккө чабыла турган өспүрүмдөр. Өтө күлүк да, өтө күлүк бул жаныбар. Бул мурдагы немелерде чыккан неме го, билесиң, ошо да. Ден соолуктары, ичип жегендери ичип жегендери өтө зор. Бою канча чыгып калат эле бул? Бул 57, 1,57. 1,57, жакшы. Сиздерге мындай жакындан бир көрсөтөлү, андан соң бир чаап көрсөтөбүз. Чаап, сиздерге баасын айтабыз. Жаныбардын мындай кабактарынан караганда өтө курчтайлардан көрүнүп турат. Туяктары бар эле таза экен, э? Туяктары таза. Чатаяктардан көрсөңүздөр да болот. Өтө күлүк да жаныбар. Эми бир эки чаап көрөлү, э? Чаап, андан соң сиздерге баасын айтайлы. Ошондой барып бери көздөп чабасың ба, балам, а? Ошо ылдый көздөп чаба бер ошол жака эле. Кетти жаныбар. Чуркагандары өтө жакшы экен. Бир аз тарбия керек экен. Бул көп минилген неме эмес экен да жаныбар. Бул 2 күн минилбей калса эле баалды ишке көргөзөт да. Көбүрөөк миниш керек экен, э? Көбүрөөк миниш керек. Бизде эми ат көп болуп, ат мингенге убакыт болбой атпайбы муну. Чуркаган өтө күлүк да жаныбар. Чуркаганда сөз жок жаныбарда. Жакшы, өтө сон. Сом 2000 доллар экен. Сомун сразу эле айтып коелучу. Долларга 2000 деп атасыз, э? 2000 доллар. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Сураганга сатабыз, мындай эле айтайлы. Ким сураса бересиз. Сураган адамга сатабыз. Жакшы. Бир эки жылоолотуп койчу, жылоолорун көрөлү, э? Жаныбар мынтип ойноктоп калат экен да. Бери карат. Кам минилип неме болуп атат да. Жакшы, жакшы болот. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге эки аттан маалымат берип көрсөттүк. Сиздерде дагы ушундай сатылуучу жылкылар болсо, кыймылсыз мүлк, автоунаалар болсо, биздин экрандагы номерлерге чалсаңыздар болот. Сиздер үчүн ар дайым кызматта. Сүрөткө тартпаштылар. Кечи каналы биз менен ар дайым чогуу болуп туруңуздар. Кийинки чыгарыштарда жолугушканча сиздер менен амандашабыз. Аман туруңуздар.